Кушубак кечиңиздер менен, замандаштар! Биз кайрадан эле сүрөтчү байкебиздин галереясындабыз. Саламатсызбы? Саламатчылык. Бүгүн дагы сүрөттөрүңүздөргө тема койсоңуз керек, э? Ооба, бүгүнкү сүрөттөрүбүздүн темасы кыргыз эстрада ырчылары. Кыргыз эстрада ырчылары жөнүндө бүгүн сүрөттөрдү баяндап беребиз. Анда эмесе биринчи сүрөттү көрөбүз. Көрөбүз. Бул Мадагаскардагы Алекс го. Жок, бул Мадагаскарда Алекс эмес, бул кыргыз эстрада ырчысы Алекс. Бул чоң эле киши, мурутчан киши бешикте эмнеге жатат? Бул да макал менен айтылган кыргыз эстрада ырчысы. Бешиктеги баланын Бекборбиев болорун ким билет? Ошол себептен бешикке мурутчан киши жатат. Дагы бир ырчы айым, Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисткасы Динара Акулова. Бул дагы баягы Мадагаскардагы Мелман, э? Жок, бул жерден да жаңылышасыз. Бул сахнага жаңы чыгып келаткан ырчы айым, а бул болсо эмгек сиңирген ырчы айым. Бул Шрек менен Фиона го. Жок, бул Шрек менен Фиона эмес, бул Кеңеш тобу. А биякта болсо ырчы Омар жолдо зебрадан өтүп бара жатат. Дагы бир сүрөтүбүздө жакшынакай дагы бир ырчы жигит тартылган. Бул Курал Чокоев. А бул пингвиндерчи? Жок, муну пингвиндер деп ойлобогула, бул Биз тобу, а ортодо турган Бактияр Токторов. Рахмат сизге. Бүгүнкү эфирибиз ушу менен аяктайт. Урматтуу достор, көрүшкөнчө аман туруңуздар. Көрүшкөнчө.